Ошондуктан түрмөнү. Жок, ачыш керек. Мен мынакей айттым, кайер проблема, давай бөлүп берип кете берели. Ооба, тазалаганга. А момундан тазалай албайт да, мисалы, туурабы? Бул жерди чоң ачыш керек, момундай кенен эле. Такыр эле жок бекен эчтеке. Келип туруп үйлөрдү өткөн, бирок нары жакта арык өтө күчтүү агат. Ошол жерге суу агызыш керек да. Кетиш керек да, водоканал канализациясы эмес. Ооба, биринчи могул жерин кастырып чыгарып. Жетиштин жанынан красивый чыгат, шаардлаган боюнча. Мое туюк го могу жер же астынан кетеби? А, астынан кетет экен. Алып кеттим көрөйүнчү. Лоток алсаңарчы, мына караң, суу куйбайсыңар. Ооба. Түгөндөн ичер. Лотокту алып кетсе болот, туурабы? Кургап атат да мына. Ол бир. Мынаны суу өчүрө сон болот. Медицина шарылдап мындай бир. Тосуп алган да. Или биз бузуп өзүбүз казабыз, же болбосо өзүңөр казып бергиле дегиле. Туурабы? Биз кылабыз аны. Кылат өзүнүн түрү. Бербей эмне калып өтөйүн? Мен айттым, астында бетон болуш керек дедим. Ооба, бетон болуш керек. Ал мусор. Жок, эме экен, күрөк, бир күрөк эле экен тереңдиги. Бул жерден труба менен коюп коюш керек, туура. Каналга кетпей, бияка кетсин. Ооба, туура. Могу труба жарабайт бул жерге. Тазалап койсун сарык эле. А тигил жакта болсо труба чыгат бекен суу тиягы? Ошол менен кетет. Азыр суу келип, маяка келип эмне жайылат да мондай жол менен. Ичпей атат да мына. Сел келгенде ушул жерге жайылат.